Келди. А мен туруп эле. Туруп турат булар бүкүл. Туруп турат, экөө туруп турат. Кучакташып туруп эле. Кучактабай эле. Кучактабай эле турула кое тур. Не? Кана, баштай берели. Кана, күйүп тур. Кана, урматтуу классташтар. Бүгүнкү майрамыңар менен баардыгыңарды. Бүгүн мына Жумагазы менен Гүлгакынын ак өргөзүндө отурабыз. Бул баягы мен жана айткандай, беш жолу эле отуруп туруп ушуга чейин чогуу мыногудай. Эми мына алтынчы, эми мына жашоодун канчасы калды, бир Кудай билет. Ошону жакшынакай кылып чогуу жүрүп өткөрөйлү. Ай, туугандар, буйруса. Эми баягыдай жаш бала эмес эми, убакыт жок, анан бала басты болуп калгандай. Ошол көп болсо бир жылда бир беш жолу, төрт жолу же 10 жолу болот экен. Ошого чогулуп, мындай активный болойлу. И анан мына ак өргөңөр кут болсун, биринчи жолу келип атабыз. И келиниңер кут болсун, келиниңерди көргөнү келип атабыз биринчи жолу. Болбойт. Анан ушул эли Жумагазыга кошомот кылбайт. Анан ызык чай ичем деп, кээин эле кошомот кылам. Магач Жанагы дагы түшүнүп кылам, бирок сен вообще. Эчтекең жокпу? Урматтуу менин алтындай классташтарым, бүгүн кандай кубанычтуу күн болуп атат, э? Моундай ак дасторкондун үстүндө, ак өргөдө жолугуп, Жумагазында, тем более мына 4 күнгө келип жолукканга мен кубанычым териме батпай турам да. Баягы өзүмдүн эмеми айтайын деп атам да. Эми сенен калышпайт го, отурчу, мен сөзүмдү бузбай, дайыма бузасың, эй. Анан эмне дейин, эми баарыбызга ден соолук каалаймын эң биринчиден. Ушундай уюштуруп, ушинтип классташтар бул чанда мен ушу баягы Айнагүл классташка кошкондо, группага кошкондо аябай сүйүнгөм. Анан мен эч кимиңерди көрбөптүрмүн, тааныбай да калыптырмын. Кечээ эле Сталбек экөөбүз чогуу келдик, өзү туруп келбесе, мен тааныбайт болчумун. Анан эми баягы классташтар деген кандай сонун, ортобуз толо берсин, көбөйө берсин, дайыма ушундай ак өргөдө, ушундай ак дасторкондо, кубанычта жолуга берели. Жашыбыз болсо келип калды, мына арабыздан уже суюлуп кетип атат. Алардын жаткан жерлери жайлуу болсун. Алар деле ушинтип отурса кандай сонун. Кудайга шүгүр дейли, ушинтип мына ак дасторкондо классташтар чогулуп атабыз. Мен кайсы жерге барсам дагы сүрөттү көрсөтүп, мына менин классташтарым, мына ушундайбыз десе, ушунчалык эметишет да. Анан кечээ дагы ошо маршруткада келатып сүйлөшүп отуруп калдык. Анан ушундай тойго келатып эле, анан классташтарым менен да жолугабыз десем, коюңузчу деп аябай эме болду да. Анан аябай ырахат, аябай сонун экен. Анан баарыңарга ден соолук каалайм, баарыбызда ушундай жакшылыктар боло берсин, бири бирибиздин жакшылыгыбызга себеп болуп эле ошо жакшылыктарыбыз ката берсин баарыбызга. Небере чөбөрө көрөлү, ошол сүйүнчүбүздү бөлүшүп эле, жакшылыктарыбызды, кубанычтарыбызды бөлүшүп, бири бирибизге ушинтип барып турган кандай сонун. Жумагасы, силерге рахмат, монтип дасторконду жазып отурсуңар. Ошо силердин могу жазып аткан келиндерге, ушуну иштеп, ушу дасторконду мына биз үчүн деп коюп атасыңар. Кубанычыңар койнуңар батпай, ак дилиңер менен ушу бала чакаңардын жакшылыгын көргүлө. Ооба, классташтар, баарыңарды көрдүм, сүйүнүп атырм. Келгениңерге чоң рахмат. Кудай ден соолук берсин, жакшылык берсин. Ушинтип карап калдык. Чын эле балдардын ыратын, кыздардын жакшылыктарын көрүп, чайларын ичип, аман болойлу. А эмне дейин, ошол эле, ден соолук берсин кудай. Эмки чогулганыңарга чакырып койгула, соо болсом барып калам. Ичип алсам, барбай калам. Көбүрөөк ичем да. Ошо сүйүнгөнүмөн ыйлагым келип атыр да, толкунданып атырмын. Мен канчадан бери көрө элек элем баарыңарды. А Жума бош. Обещать этти, мен алып жүрөм эми. Айттым, өткөндө деле мен алып албайт белеңер, үйдө эле болчумун дедим. Алда жума жок болчу. Могу тосуп келгениңерде деле алып албайт белеңер. Мейли, жакшы болсун, а баары ийгилик. Баарыңарга ийгилик, жакшылык, ден соолук, аманчылык. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, ак көргүлө Ала-Тоо менин жерим. Той дегенде барысын жайып салган, Олом кыргыз элим. Той дегенде барысын жайып салган, Олом кыргыз элим. Болбой турмуш жолу, жашооңар. Анан улутта концерт болуп атыр дегенден кайрылып калсак, жанагы Кушчубек Сатаев, Кушчубек беле акең? И анан ошол, жок, Кушчубек концерт берип атыптыр. Анан кирип эле отуруп калсак, ошондо мынтип атат. Ошондо сал кымбатчылык келаткан да, дүкөнгө барсаң деле асмандын башы, баягы бааларды айтып атат да. Базарга барсаң деле асмандын башы, магазинге барсаң деле асмандын башы, чөнтөгүңдү карасаң, атаңдын дал башы деп. Ким, аксакал ким бар? Эй, батага жете эле. Жок, эшикке антаракка чыккыла. Сен мындай эле батыр. Бүгүнкү күн кандай сонун, а? Мынакей классташтардын, алтындай классташтар, мына көзүбүз түгөл аман эсен жакшылык дасторкондун үстүндө отурабыз чогуу. Баарыбызга каалабыз ден соолук болсун, дайым ушундай дасторкондун үстүндө тойдо жолугуп жүрөлү. Жумагазы менен Гүлгакы бүгүн ак өргөңдө отурабыз. Бүгүн баш кошуп баарына, бул акыркысы болбосун, а? Баарыбыздын ушундай жакшылыкта чогуу бирге отурайлы. Ишиңерде дайым ийгилик болсун, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, дайыма жакшылыктын үстүндө, тойдун үстүндө аман бололу, төрт көзүбүз түгөл болуп, ушундай жакшылыкта көп көп болсун, дайыма жакшылыкта жолугалык. Эме, жакшылык кылды. Себеби дегенде, жана Нукун айткандай, ушунча жыл бүткөнүбүз менен төрт беш жолу эле отуруп турук, анда да толук эмес болуп аттык. Эмне айтабыз энди? Силердин үйүңөргө биринчи жакшылык болсун, келин кут болсун, ошонун жакшылыгын көрүңүздөр, бала чакалуу, неберелүү болсун. Үйүңөрдө дасторкон ар дайым жакшылыкка жайылсын, ар бир үйдө, классташтар, жакшылык болсун, ар бириңерде ден соолук болсун, ар кимдин оюнда эмне тилек, эмне ой болсо, ошолор кабыл болсун, ар дайым аманчылык, ден соолукта жолугуп. Классташтан өтүп, уже тууганга өтүп калдык азырчы, чын эле. Чын эле. Аман болойлу, эч жамандык көрбөйлү, дайым ушундай жакшынакай дасторкон үстүндө жолугуп. Эмне ой, эмне тилегиңер болсо, ошонун бүт кабыл болсун. Дайыма ушундай ийгилик, жакшылык ыролоп жүрсүн баардыгыбызды. Аман болойлу, ошол эле главный, оорубагыла. Анан мынауга берип коеюн, чекиге берип коеюн. Алтындай болгон классташтар, баарыңарга терең ыраазычылык. Ушул жерге келип, төрт көзүбүз түгөл мындай жакшынакай жайылган дасторкондо отурабыз. Баарыбыз тилегенибиз бир жерден чыгып атат, ошонун баары кабыл болсун биринчи. Анан Гүлкакы менен Жумагазыга терең ыраазычылык, рахмат. Ушинтип тосуп, мына классташтар кандайтым эле, бири бирибизди сагынып калыптырбыз, бирок эме ыйлаганга чейин бардым мен жана Айпашаны көрүп алып, жакшы өтүм эле, сонун. Кандай эми, дайыма ынтымактуу болуп, дайыма ушинтип чогулушуп отуралык, жакшы. Алтындарым, баарыбыз ушинтип бириктирип чакырып аткан ушу Жумагазы менен Гүлкакыга чоң терең ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип башыбызды кошуп, дасторкон жайып чогултуп аткан баарыңарга кааларым ден соолук, узун өмүр, иши кылып жашообузда жалаң жакшылыктар болсун, ынтымагыбыз арта берсин, ар бирибиздин үйүбүздө каалаган, тилеген ой максаттарыбыз кабыл боло берсин. Ден соолукта бололу, азайбайлы. Анан силерге ден соолук, келиниңер ыймандуу болсун, небереңер көп болсун. Ошо чалынып эле, ошо неберелерди багып жүрө бергиле, бай байбиче болгула карыган. Анан дасторконуңар дайыма жакшылыкка жайылсын. Эй, гүлдөрдү муңайым гана добуш, эй, үндөрдү жаштарга арнап чыгарган, ай, жаштык мындай да болот. Тилегиң ай, тилегиң ой, тилегиң ай, ай, ой. Ойлогон гана жаштар, эй, ойнойбу, ойлобой гана жаштар, эй, жүрөбү. Оюмда сырды атсам деп, жаштык ошондо болот. Тилегиң ай, тилегиң ой, тилегиң ай, ай, ой. Баарыбыз аман эсен жүрөлү. Менен шат менен таң атырган, жалын жаш, жалын жаш, күлгүн жаш, күлгүн жаш, кайда калды, кайда калды? Эмне дейм, баарыңарга бүгүнкү жакшы күндө ушул үйдө жолугушуп отурганыбызга шүгүр деймин. Баарыңарга ден соолук каалайм, ар бириңердин үй бүлөңөрдө ырыс, ынтымак, бакыт болсун, балдарыбыздын жакшылыгын, ийгилигин көрүп, ар дайым дасторконубуз жакшылыкка жайылсын. Айрыкча Жумагазы менен Гүлкакыга жакшы тилектеримди айткым келет. Ушулар, рахмат, ушинтип ар дайым дасторкон жакшылыкка жазыла берсин, баарыбыз ушинтип жакшы дасторкондун үстүндө жолугушуп жүрөлү, баарыбыз аман бололу, баарыңар. Классташтар, бүгүн мынакей кудайдын жакшы күнү экен. Бүгүн Жумагазы менен Гүлкакынын үйүнө баардыгыбыз төрт көзүбүз түгөл аман эсен келип отурабыз. Дүйнөдө тынчтык болсун, жакшылык болсун, токчулук, молчулук болсун, тынчтык болсун. Эмне дейбиз, Жумагазы менен Гүлкакыга ден соолук, узун өмүр, неберелүү болсун. Эми буюрса, неберелүү болсо, небере тойго да келгиле, өзүм чакыра берейин өзүм эле. Төркүнүм да, менин төркүнүм. Ишилик, баарыңардын үйүңөрдө жакшылык болсун, баарыңардын үйүңөрдө тынччылык болсун, токчулук, молчулук боло берсин, неберелерибиз, чөбөрөлөрүбүз аман болсун. Ошол. Жакшылык. Биринчиден, чын эле Аллага миң мертебе шүгүрлөр. Ушул жерде аман соо баарыбыз, ден соолугубуз бекем болуп, баарыбыз төрт көзүбүз түгөл Жумагазы менен Гүлкакынын ак өргөсүндө даам сызып отурганыбызга, баарыңердин жүз көрүшкөнүбүзгө, баарыбыз аман эсен экенибизге Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Анан биринчи байлык ден соолук дейт. Баарыңерге ден соолук каалайм. Ден соолук болсо, бай экенбиз. Ошондо ден соолугубуз жок болсо, анда кедей экенбиз. Ошо бай болуп, ден соолукта эле жүрөлү. Анан бүгүнкү бул жердеги Жумагазынын үйүндөгү отурушубуз жакшы өтсүн. Канчадан бери айтып, күтүп, улам нары жылдырып отуруп, мына ушул күнгө туш келдик да. Анан ушул тилеген тилегибиз баары аманчылык болсун, жакшылык болсун, ар бир үйдө ырыскы береке болсун. Жумагазы менен Гүлкакы ушуну инициатива көтөрүп, бизди, баарыбызды башыбызды кошконуна терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыңерге ден соолук, ден соолук, дагы бир жолу ден соолук. Ооба, айтканың келсин. Бала күндөгү ыр болчу, баягы жаш кезде, ия. Жолукканда себебин айтып берет. Жаш кезде бир кайрылып келгенбиз да, жаш кездеги бир башпагайлы деп ошо ырды ырдагам. Анан кийин эме. Тескери алып атыр да булар. И булар бар, тескери алып атыр. Неге сени кыздар көп карайт, сөз айтышып, жымың күлүшөт? Бири шайыр, бири уялчак, ай, балким, бар, ай, сен, ай, сүйүшөт. Бири шайыр, бири уялчак, ай, балким, бар, ай, сен, ай, сүйүшөт. Ошо кыздардан сен, ай, кызганам, өрт кечкендей жүрөк жалындайт. Шек билдирбей мага алдыртан койгон болбо, көздөрүнө көз ымдап. Кечелерде көбү ырсунат, көздөрүнөн отун жандырып. Башка балдар такыр жок сымал, баары сен, ай, бийге чакырат. Башка балдар такыр жок сымал, баары сен, ай, бийге чакырат. Ошо кыздардан сен, ай, кызганам, өрт кечкендей жүрөк жалындап. Шек билдирбей мага алдыртан койгон болбо, көздөрүнө көз ымдап. Бүгүнкү күнгө чын Аллага шүгүр, чын эле. Жумагазы, Гүлкакы, силерге рахмат. Алтындай болгон классташтар, алтындарым, бүгүнкү майрамыбыз кут болсун. Баарыбызды башыбызды бириктирип, баш коштуруп, бир дасторкондо отуруп, силерди чакырган силерге рахмат. Силерге чын ден соолук, узун өмүр, кыздар, балдарыңар көрүп, дөөлөттүү абышка кемпир болгула, алтындарым. Дасторконуңар дайыма жакшылыкка жайылсын, тоюңар той кыланы берсин. Ошо баарыңарга чын ден соолук, узун өмүр, ошо жакшылыкта эле аман эсен чогулуп жүрө берели, ушундай ынтымак сактай берсин, дагы көбөйө берели, өсө өнө берели. Баарыбыз небере чөбөрө жыттап, бактылуу болуп, аман эсен бололу. Мейли, алтындай болгон классташтарым, аман болгула, бар болгула, бай болгула дегендей, ушундай жакшынакай дасторкондун чегинде отурабыз. Бул өзүнчө эле бир ырахат болсо керек менин оюмча. Баардыгыбыз эле күндө чогула бербейбиз. Бул ушу келгендерибизге Кудайга тобо дейли. Гүлкакы, Жумагазы эшикте жүр эми. Алган келиниңер кушпу неме, коңшуң кут болсун, балаңдын кушпу бек болсун. Иши кылып, этегинен айтып, Кудай Таалам небере чөбөрөлөрдү көбөйтө берсин. Силерге ушуну каалайм. Анан бизге да ушундай жакшылык каалайм. Эми Кудай буюрса, келин алалыбыз да. Келин албагандарга келиндериңер кут болсун дейли, кыздарыңар кут болсун. Келин алалыбыз дагы ошо жакшы тилек менен. Кудай буюрса, ошо тойдо чогулалы. Рахмат, алтыным. Бир куплет. Мен Жуматай агайдан дайыма эки. Кезеги Гүлжинада. Берген сөз бар. Бүгүн Кудайдын жакшы күнү экен. Жалпы баарыбыз аман эсен, төрт көзүбүз түгөл Жумагазынын үйүндө көрүшүп атабыз. Жалпы баарыңарга ден соолук каалайм. Кысканы айткандай, ден соолук болсо, ушу бай болот экенбиз. Ден соолукка бай бололу, анан аман болойлу. Жумагазы, Гүлкакы, силерге рахмат, ушинтип баарыбыздын башыбызды кошуп чайга чакырганыңарга. Силерге узун өмүр, ден соолукта болгула, бар болгула, бай болгула. Балдарыңардын, кыздарыңардын жакшылыгын көрүп, үйүңөрдөн жакшылык кетпесин, дасторконуңар дайыма жакшылыкка жайылсын. Дагы ортобуз толо берсин, көбөйө берели. Алыстан келбей калгандар, буюрса, дагы аман болсок, дагы талай чай ичишербиз. Ошол, анан ырда жаттабайм эми, мен эме менен ырдап коеюн деп коеюн. Жок, эмеден түшпөйт, ага, могу сумкадан түшпөйт да ошо. Ырдабайм деп отурганча. Менен чыры жок сөздөр менен жаркырап күлүп турган жайнаган көздөр менен жолуксак кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Сагынган жүрөк менен, эң жакшы тилек менен, кучактап, бекем кысып, кубаттуу билек менен көрүшкөн кандай жакшы, көрүшкөн кандай жакшы. Классташтар, эң биринчи ден соолук болсун. Ден соолук болсо, ушинтип отурат экенбиз баардыгыбыз, төрт көзүбүз түгөл. Мындан ары дагы ушундай жакшылыктар боло берсин, уланта берели ушинтип 80, 90, 100гө чыкканча, Кудай буюрса. Ооба, таяктай антип баралык буюрса. Ошол менин каалоом ошол. А жок дегенде неберелерибизди таяна алып бара беребиз. Акыл эсибиз менен бул мейли эми. Урматтуу алтындай классташтар, мына бүгүн дагы биз үчүн бир жакшы күн болуп отурат. Бул да Кудайдын буйругу. Мына Жумагазы менен Гүлкакынын мондай аппак дасторконунда баарыбыздын башыбыз биригип отурат. Жумагазы, Гүлкакы, бул да силердин ушу классташтарга көргөзгөн урмат сыйыңар деп билебиз. Рахмат силерге жалпы классташтардын атынан, чоң ыраазычылык. Ооба, ай, ушул өргөдүн ичинде дайыма жакшылыктар боло берсин. Мындан ары келин алыпсыңар, коңшуңар кут болсун. Мындан ары дагы небере үйлөп, алардын жакшылыгын көргүлө, чөбөрө көргөнгө жеткизсин Кудайым. Моундай жазылган дасторкон дайыма жакшылыкка жазылып, дайыма той болуп турсун. Мына бүгүнкү жакшы бир күндүк күн менен бир жылга жашардык деп ойлойм, Кудай буйруса. Ооба, ушундай жакшы күндөрүбүз көп болсун, төрт көзүбүз түгөл бала чакабыз менен, эл журтубуз менен аман болойлук. Ошол жакшылыктарда ушинтип жакшы жолугушуулар боло берсин. Дагы бир да берейин, э. Укпагандарына. Ey ey adamlar, ey adamlar, ağlaganın amandı, Özüm olur ölümümdü, olmaz o sen yamandı. Ey adamlar, ey adamlar, ağlaganın yaşındı, Özüm olur ölümümdü, Адамдар, ey, адамдар, каалаганың ден соолук, ден соолугуң болбосо, калдың дейбир бир колуң. Биздин заман, бул заман, ушул жыргал заман. Ден соолугуң болбосо, бул заманда эң жаман. Ey, адамдар, ey, адамдар, кайгырбагыла, күлгүлө, күлгүлө, күлгүлө. Өмүр кургур бир кетет да, бир кетет, жашоо баркын бир кетет. Биздин заман, бул заман, ушул жыргал заман. Ынтымагың болбосо, бул заманда эң жаман. Биздин заман, бул заман, ушул жыргал заман. Ден соолугуң болбосо, бул заманда эң жаман. Болбойду баарыбызга тең заман. Жаман болбосун, аякка да той Бүгүнкү күн кандай сонун, а! Мынакей классташтардын, алтындай классташтар, мына көзүбүз түгөл аман эсен жакшылык дасторкондун үстүндө отурабыз чогуу. Баарыбызга каалабыз ден соолук болсун, дайым ушундай дасторкондун үстүндө тойдо жолугуп жүрөлү. Жумагазы менен Гүлкакы бүгүн ак өргөңдө отурабыз. Бүгүн баш кошуп баарына акыркысы болбосун, а баарыбыздын ушундай жакшылыкта чогуу бирге отурайлы. Ишиңерде дайым ийгилик болсун, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Дайыма жакшылыктын үстүндө, тойдун үстүндө аман бололу, төрт көзүбүз түгөл болуп, ушундай жакшылыкты көп көп болсун. Дайыма жакшылыкта жолугалык. Эме, жакшылык кылды. Себеби дегенде, жана Нукун айткандай, ушунча жыл бүткөнүбүз менен 4-5 жолу эле отуруп турук, анда да толук эмес болуп аттык. Эмне айтабыз энди? Силердин үйүңөргө биринчи жакшылык болсун, келин кут болсун, ошонун жакшылыгын көрүңүздөр, бала чакалуу, неберелүү болсун. Үйүңөрдө дасторкон ар дайым жакшылыкка жайылсын. Ар бир үйдө, классташтар, жакшылык болсун, ар бириңерде ден соолук болсун. Ар кимдин оюнда эмне тилек, эмне ой болсо, ошолор кабыл болсун. Ар дайым аманчылык, ден соолукта жолугуп жүрө берелик. Ата деген сөзүңдөн аганайын, ай, аганайын. Атың болуш менин да сабаганым, ай, сабаганым. Ойдон түбөлүк алса кетен, ай. Көзүңдү салынуу кармабайын, ай, кармабайын. Азыр эле карабайын, ай, кармабайын. Карсы булмасынан канырайын, ай, карсы булмасынан. Карсы булмасынан айланайын. Бүгүн да Кудайдын кутмандуу жакшы күнү болуп атат, э. Төрт көзүбүз түгөл, алты саныбыз аман, жакшынакай көңүл менен, жакшынакай настроение менен. Жана баягыдан бери жакшы сөздөр айтылып атыр. 45 жылдан кийин кандай бири бирибизди сагынганын чувствовать этип атык да өзүбүз, ар ким сезим менен. Баягы кыргызда тойго бар десе, 6да чакырган тойго 8де барып атпайбы, 12ге жетпей 11:30да келишип алып, бир центргечи качан деп. Анан мунун баардыгы ошол. Жок, ал немистер эмес, азыр кыргыз болуп калганбыз. Бирок ошо мен азыркы сезимди айтып атырмын да. 11:30да келип алып же болбосо 2де келчү да. Анан ушунун баары биздин бири бирибизге болгон сүйүнүч, бири бирибизге болгон кубаныч, ушу сагынычтын белгиси деп ойлойм. Ушинтип эле бири бирибизди сагынып, бири бирибизди кубаттап жүрө берели. Жумагазы, Гүлкакы, жана айтты го балдар, Жумагазы, сен эркекчик болдуң, Гүлкакы кыз сайкал болду. Ошол жерден туруп туруп, төшүн тосуп туруп, тосом деп койду. Мына буйруп, ушул дасторкондун четинде отуруп атабыз, э. Анан алган келиниңер, сен ансыз деле аябай бактылуу бала экенсиң, э. Анан алган келиниңер ак жолтой болсун, Кудай ошо ыймандуу келин болсун, өзүңдөй болуп жаркылдап, бир эле силердин эмес, ушу жалпы кезекташтын Наматбектин келини болсун, э. Кудай этегинен жалгазын. Анан жана айттык го, көкүрөгү күчтүүлөр кол көтөргүлө. Биз баягы Нукун экөөбүз, Сакеш үчөөбүз тосуп койгонбуз кыздар да бир сыйра үйгө чакырып. Анан биздин и анан жок, маленький круг өтүп кеткен бир сыйрачы. Анан кийинкини тосо бергиле. Анан биз качпайбыз аданчы, и адан качпайбыз, любойуңар неметкилебиз, тосо беребиз. И силер кача бергиле, корксоңор кача дегендер кол көтөрүп, оомин деп коет, кел, оомин. И жок, бирке кой турбайбыз де, жок, са бир болойлу. Мындай. Үн чыгат, үн чыгат. Кымбаттуулар, алтындар, асылдар, кандай сонун күн, жадырап жайдар, ушунчалык көңүлдүү. Тиги Гүлан да сүйлөп баштады эле, ушунчалык жакшы баштадың. Баарыңарга ден соолук, дайым жакшылыктын үстүндө болгула. Жумагазы, Гүлкакы, силерге рахмат, ушинтип баарыбызды чогултуп, баарыбыз төрт көзүбүз түгөл акырын. Эми кеткендер эми жаткан жерлери жайлуу болсун, топуроктор торко болсун. Жумагазы, силерге рахмат, куданын дасторконун салып, ушундай күтүп атасыңар. Коңшу кут болсун, келиниңер ыймандуу болсун. Жумагазы, Гүлкакы тапочкаларга чалынып эле неберелерден. Наркы беркисине тайгыранып кетип, жамбаштап отуруп калып ага. Ушу Кудай ушу жакшылыгынан айтып, ийгилигинен айтып, жакшы башталыш. Бул отурушубузду көргөндөр таң калышат. Көз тийбесин, бул абдан жакшы нерсе. Баарыңарга ден соолук, ушунчалык сыйлуу болгула, балдарыңардын, кыздарыңардын ийгиликтерин көрүп, небере чөбөрөлөрдүн ийгиликтерин көрүп. Айнагүл жанагы фейсбуктарга чыгарып аткандардай болуп, сүйүнүч, кандай небересин мектепке алып барып дегендей, бүт жакшылыктарды каалайм силерге. Дайыма ушу бүгүнкү күндөй болуп жүргүлө. Классташтар, баарыңар жакшысыңарбы? Аман эсен болгула. Баарыңерге кааларым жакшылык. Жумагазы, силерге да эң жакшылык каалайм. Жакыныраакпы, ушундай жаңы немелерди баштадыңар, силерге рахмат. Келин артсын, коңшуңар кут болсун, ушу өмүрлүү болгула, бала чакалуу болгула. Баарыңерге кааларым жакшылык, аман эсен болгула. Баарыңерде ийгилик боло берсин дайыма. Баардыгыңарга жалпы салам, учурашканыбыз, учурашпаганыбыз. Анан бүгүнкү күндүн ээси, ушул дасторкондун ээси Жумагазы менен Гүлкакыга кааларым чың ден соолук, узун өмүр. Ушундай эле жайлуу дасторкон болуп, дасторконуң жакшылыкка, ийгиликке жайыла берсин, үйүңөн ырыскы кетпесин, кут кетпесин. Эми келин алыптырсың, келиниңдин жакшылыгын гана көр ар дайым. Үйдүн көркү, төрдүн көркү болуп жүрө бергиле. Ал эми жалпы классташтар, баардыгыңарга ден соолук. Ар бириңерден сиңерге кааларым ушу: дүйнө жүзүндө кандай жакшылык тилектерди тилесеңер, ошолордун баары кабыл болсун, Кудайым кабыл кылсын. Жамандык көрбөгүлө, жакшылык көрүп жүргүлө, ар дайым ден соолук болгула. Жумагазы, Гүлгакы, жума чыгып кетти. Негизи орус класстан келгенден кийин баягы бир сөзгө чоркок болуп каласың да. Анан Россияда институтты берсең, анан иштеген жериңде орустар менен иштесең, анан кийин жок, баягы жүрөгүмдөгүн айтам. Анан негизи дайыма ушу Нукум менен тиги кеңеш сүйлөгөндөн кийин мага кыйыныраак болуп калчу эле. А бу жерде Гүлбакы бүгүн сүйлөдү эле, Гүлбакы да ошолор менен тең болуп бир тиякка чыгып кетишти. Эми баягы кыска болсо да, нуска болсо да, просто кайталагым келбейт. Эме, бир жагынан чын эле жакшынакай шылтоо менен Сталбекке рахмат деш керек экен да. Акырын чымчып, чукуп, чукуй турган жеринде, айта турган жерде айтып калыш керек да негизи. Калгандарыбыз, может, унутуп койгондорубуз көп экен, 90%, 10% болсо айта албайт эле. Ошо айтылып, анан кийин ошол сөздү ишке ашканы. Азамат, сага рахмат. Гүлакы менен Жумагазыга рахмат. Жакшы болуп, жок дебей туруп, анан кийин ушу баарын көтөрүп, балдар, Гүлакка чоң рахмат. Балдар айткандай, куданын дасторкону, куданын дасторкону. Анан бар болойлу, аман болойлу, ушундай шылтоолор көп болсун. Эми жана арабызда өтүп кеткендерди жаман болду деп эскерип атабыз, жаткан жери жайлуу болсун деп. Эми кемибейли, жаманчылыгын кечинен берсин, жакшысын эртесинен берсин. Анан жана жакшылыктарда буюрса баарыбыз жок дебей, бири бирибизди жетелеп, айтканда эле жүгүрүп барып, бүгүнкүдөй болуп сүйүнүп барып калайлы дегендей, аман болойлу. Кудай кааласа, мен деле оюн. Нурчаң экөө болсун, камыр журт көп болсо болду. Кандайсыңар? Кандайсыңар, бүгүнкү менин чалымдын алтындай болгон классташ балдар, кыздары? Баарыңарга биринчиден ден соолук каалайбыз. Дүйнөдө тынчтык болсун. Жумагазы менен Гүлгакыга бүгүн баарыбыз терең ыраазычылык, терең таазим этишибиз керек болуп атат. Чолпон байдай болуп, мынтип төшүн тосуп, макул деп, ошого көнүп калган Гүлгакыга да рахмат кой деп неметкен. Анан баарыңарга эми каалаганым жакшылык, түшүмүңөр мол болсун, жалаң жакшылыкка жумшагыла. Бүгүнкүдөй мындай жакшы дасторкон болсун, күнүңөрдүн жаманы бүгүнкүдөй болсун, дайыма жакшылык болуп, баарыңарда ден соолук болуп, бала чакалуу, небере чөбөрөлүү болгула. Анан Гүлгакы менен неме, өздөрү айткандай, неберелүү болуп, тапичкелерге салынып жүрө берсин эми. Анан ушул баарыңар балдардын багына силер аман болуп, силердин багыңарга балдар аман болуп, дайыма жакшылыктын үстүндө болгула. Бүгүн Кудайдын мунусуна шүгүр, мынтип баарыбыздын башыбыз кошулуп, 45 жылдыктан кийин деле аябай сагынышып калыпсызбыз баарыбыз эле. Анан мынтип Кудай баарыбызды башыбызды кошуп, мынтип Жумагазы менен Гүлкакынын үйүндө отурабыз. Гүлкакы, Жумагазы, рахмат, ушинтип баарыбызды дасторконду жазып, ушинтип баарыбызды жакшы кубанычка бөлөп отурганыңа. Силерге ден соолук, аманчылык, балдарың, кыздарыңдын жакшылыгын көрүп эле, төрүнүн көркү болуп жүрө бер, небере жетеле. Турган баарына ден соолук, аманчылык, дайыма эле ушундай жакшы дасторкондун үстүндө көрүшүп эле, ден соолукто болуп эле, жакшы күндөрүбүз көп болуп эле, насиптеш болуп жүрө берели ошо. Мен деле баарыңыздарга ден соолук, ушундай эле дасторкондор жайыла берсин жакшылыкка, бала чаканын жакшылык, ийгиликтерин көрүп эле жүрө берели. Сиздерге чоң рахмат. Аттарыңарды айтпай эле коеюн эми, эже деп коем бул кишини, бул кишини эле сыйлап коелу эми, бизден улуураак экен, классташ болсо деле. Ошол эми балдар, кыздарыңыздардын жакшылык, ийгиликтерин көрүп эле жүрө бергиле. Баарыбызга эле ошол тилектер, ошо оорубайлы. Көрдүктөр да, бир жаш болсо деле сиздей. Мен эми эмне дейин? Биринчи баарыңыздарга ден соолук, ден соолугуңуздар чың болсун. Ушинтип басып жүргөнүңүздөргө, бул өзүнчө эле бир байлык. Ушул басып, ушул жерге келип атканыбыз өзүнчө эле той, бул эң жакшы нерсе. Анан мен эмне айткым келет? Мен ушу сиздерге классташ болуп калганыма мен Ырыскан эжеге аябай ыраазычылык билдиргим келет. Ушу Таласка биринчи жолу чакырганда: «Замир, мен классташ кыздарым чакырып атыптыр», — деп ошентсе, анан мен айтып атам да: «Классташ кыздар чакырсаң да, өзүң эле бар, эми мен уят го», — десем, болбой мени жетелеп алганда, мага ушул чоң нерсесин калтырып кетти деп ойлойм. Мен ушу мен болбосом дагы, сен ушу кыздар менен, балдар менен жүр деди окшойт. Жакшы эле барбай эле коеюнчу, уят го эми, жалаң кыздар отурсаңар десем, болбой жетелеп барган. Ошондон бери Айнур экөөбүз келиндерден экөөбүз эле барыптырбыз. Экөөбүз ушунча, мына, 3 жыл болуп калды, 3 жылдан даже ашып баратат, 4 жыл болуп калыптыр. Ушулар менен, ушулардын чачпагын сүйрөп, ушулардын сумкасын көтөрүп, пиала сунса, чайын алып куюп келатабыз. Анан дагы айтарым, дагы ден соолукта болуңуздар, үй бүлөңүздөр менен аман эсен бактылуу болуңуздар, бала чакаңыздар менен, небере чөйрөлөр менен дайыма ушинтип эле балпайган карылыкты сүрүп жүрө бериңиздер. Жүзүңүздөрдөн эч качан күлкү кетпесин, дайыма жылмаюу болсун, дайыма жакшылыктын үстүндө жүрүңүздөр. Анан эми сиз, байке менен эжеге чоң рахмат. Баягы аял жакшы, хан жакшы, вазир жакшы, хан жакшы, аял жакшы, эр жакшы дейт э. Анысыгарындай мен тиги ким, Гүлгакы эжени мактагым келбейт, но бирок баары бир аял нерседен, бизден көп нерсе зависит этет, бизсиз жумуш бүтпөйт деп ойлойм. Мактангыбыз келбейт, но бул жашоодун, турмуштун көрсөткөн нерсеси. Ушундай кыздар балдарыңыздардын чакырып, бүгүнкү чайга чакырып атканыңыздар үчүн аябай кубанычтабыз. Алардын ичинен мен да аябай кубанычтамын. Дагы Айнур экөөбүз келиндерге эмне бар деди элек, болбой дагы бизди баскыл эле, баскыл деп кошуп алды. Дайыма силердин араңыздарда биз да жүрөлү, балдарыңардын жакшылыгын көргүлө, ушулар менен ырыскы, ынтымактуу, бактылуу болуңуздар, балпайган карылыкты сүрүңүздөр э. Эң артында мен калыптырмын. Классыңды эле билбейм, мен баарыңерди классташ, баарыңерди бир туугандай көрөм. Али өзүңүз эле бөлдү. Анан баарыңердин каалоо тилектериңерге кошулам. Рахмат, мен айтайын деген сөздүн баарын айттыңар, баарыңерге кошулам, баарына неметем. Анан мына Жумагазы, чынында айтып отурсамчы, Жумагазы боевой экен, эр көкүрөк экен. Мына мындан 10 жылдын мурда 35 жылдыкты белгилегенде, ошондо Сталбек дагы Жумагазы үчөөбүз келгенбиз ушул жерге, э, Гүлгакы. Ошондо ким бар эле, үчүнчүсүн мен да таппай койдум да, эсимде жок. Ошо бар, артында камера тарткан бала бар, ошо бар болчу. Ошондо келгенде мына Жумагазы эрдик кылды да, ошондо оозунан чыккан, эч кимиңердин оозуңар чыккан жок, мынакей Жумагазы ошондо «Киргиле үйгө, козу соем» деген. Мына Жумагазы көзү турат, рахмат пейилине. 10 жыл мурда мына ошондо Сталбек менен келгенде, 10 жыл мурда ошенткен, мына «Козу соем» деген оозуна рахмат, бул эрдик кылды да. Мына ошол бүгүнкү буйрук экен, бүгүнкү туз нажит неметип, бүгүн баарыңер чогулуп атасыңар, рахмат. Мына ушуну чогулткан Жумагазынын эрдиги эмес, бул жерде эрдиги Гүлгакыныкы, чынында моюнга алыш керек. А Жумагазы неметсе, бирок ошондо эле берип коймок булчу, сүйрөп кирген. Ошондо кызыгуулугу менен баарыбызды сүйрөп кирип, мына Сталбек тиги шопур баласы менен кирип, баарыбызды киргизип, «Давай эле, давай, козу соем» деген. Мына эрдигин бүгүн Гүлгак аткарып атат. Жанагы Сакеш айткандай, эй, убазир жакшы, хан жакшы да. Анан мына рахмат, баарыңердин ортоңор толсун, ушул ортоңор көбөйө берсин, эч качан кемибесин. Бирок кемибеске айла жок, бүгүн баарыбыз барбыз, эртең кимибиз болобуз, кимибиз болбойбуз, бир Алла билет, туурабы? Чынында ошон үчүн Кудай айткандай, андай арабыз кемибесинчи, көбөйө берсинчи. Мына Кудайга шүгүр, өткөндө көрүнгөндө азыраак элек. Мына кечээ эле адисте отурганда, анакеңдин ашынан кийин куран окутуп келгенден кийин азыраак элек, мына бүгүн адам көбүрөөк болдук, жакшы. Кудай ушу ортодон айтсын. Анан аябай жакшы жакшы тилектер, каалоолор айтылып атат, баарыбыз эле күбө болуп турабыз. Ар кимдин баягы, ар ким өзүнүн ичинен чыккан жакшынакай немелерин айтканга аракет кылды. А мен деле ошо өзүмдүн ичимен чыккан немеми айткым келип атат да. Бул жерде Гүлгакын да тааныйм, мен Жумагазын да тааныйм. Баягыдан бери Жумагазы эрдик кылды, Жумагазы эрдик кылды. Жумагазы эч жерде эрдик кылган жок. Жумагазыны эр кылып аткан Гүлкакы. Мен ушу Гүлкакыны мактагым келет бул жердечи. Козу кылып турса мен. Бул козу эмес, кой эмес, жылкы соем десе да, Гүлкакы айтат да, эй деп. Анан тамаша баары. Баарыңарга ден соолук болсун, бүттүк үй бүлөңөрдүн. Жалгыз барып баратым, кемпирден ашып барат, кемпирден эки эсе ашып баратым да. Анан ушундай баарыңар мына бүгүн жакшы каалоо, тилек айттыңар. Ушул айткан тилегиңер кабыл болсун, кудай буюрса. Ушу менин кемпирим жайган дасторкон, тастымалдарын ушу жеп отуруп, эс алып, жакшынакай наркы беркини өткөндөрдү айтып, ушу жакшынакай болуп, сырдашып, ырдап чордоп, ичип жеп, жакшынакай болуп кетишиңиздерге тилектешмин да. Анан эми аман бололу, ден соолук болсун, бала чакабыз, эл журтубуз аман болсун, баарыңардын үйүңүздө эми ынтымак болсун, бала чака менен аман болуңуздар, баары жакшылык болсун. Мырзан Алтын, сен эми этекке отуруп калдың, таарынба. Кудай буюрса, эртең Россияга кетерде эме кылып келип, эме төргө отурайын. Бүгүн таарынба, биз деле талай чырпыктын арасында жаттык эле эми. Анан эми аман бололу, ден соолук болсун, баарыбыз ушу түз көрүшүп, эми аз эле жашоо калды да. Мындай алды ойлосоң, ал баягы бирке жашоо калыптыр. Эми сыйлашып жүрөлү, урматташып жүрөлү, көргөн жерден саламыбызды берип, чуркап барып учурашып, тааныбасак таанып, кантип болсок аман бололу. Эми ден соолук болсун, бала чакабыз менен эл журтубуз менен аман бололу. Атты да сонун жагып атат да баары. Анан эмеде баарыңарга рахмат жана айтып аткан тилектер кабыл болсун. Даже ойлонуп аттым мен, келбей калабы жана бир абысыным тамашалап күлүп атпайбы, жеңе келбей калса эмне кылабыз деп. Анан чын эле ойлоп да кеттим, келбей калабы деп. Анан келиш керек го деп ойлоп аттым. Анан ушу келгениңерге рахмат. Мынтип күндө эле бере бербейсиң, ушинтип 45 жыл деген оңой жыл эмес. Анан ошентип колубуздан келсе, кичине чай берип туралы, бири бирибизге саламыбыз эме болсун. Баардыгыңарга рахмат, ыраазыбыз. Анан жакшынакай болуп, шашпай, жайбаракат отуруп, анан кетиңиздер. Баарыңарга рахмат. Алтындарым, Маматбектин чоң көпүрөсү бар да, ушул көпүрөнү өткөндө үй ачык силер үчүн. Кудай берсин. Келип чай ичип, любой убакыт чарчайсыңбы, эме кыласыңбы, чакырайын эми, кудай буюрса. Мына жака өзүм машина менен салып алып, бүт нерсени көрсөтүп, өзөндү көрсөтөйүн. Мынау тилек барго, аткарылып келатыр. Өзүмчө бир чакырып туруп, анан бүт, кудай буюрса, баарын көрсөтөйүн эми. Жакшы, аман, мейли, жакшы эми, аман эсен.